Карасаңарчы, бүт эле өкмөттүн, партиясынын бул баннерлери, бригадасы, үгүтү, баары иштеп атышат. Биз аларга ишенбейбиз. Эми биз көрүп турабыз. 30 жыл мен, мисалы, ушул эле өкмөттүн ишинде иштедим, даже айылдык кеңеш төрагасына чейин бардым. Көрүп, анан баягы кыргызча айтканда, чычкым келди да, чыгып кеттим. Эмнеге нааразымын? Ушулардын баары жеп ичкенине мына 30 жылдан бери түбөтүп эле атат. Дагы эле болбой, жыргатабыз, кыйратабыз деп келатат. Ишенгендерди мен көрүп атам. Көпчүлүгү бир кыргыз деген бир кандай эле экенин дагы түшүнбөйм да. Берсең эле болот, ана жака акча таратып атса, кетип атат бүт эле. Айрыкча эми түшүнбөгөндөр айта берип чарчайсың, чарчайсың. Баягы жанагы бир ким, Нуржигит Кадырбеков айткандай, өзүнүн жүрөгүндө, деминде бир сөз болбосо, бул кыргызды үйрөтүп эле тоого айдап, илгери атап айткан экен, кыйкырып кырда жүрө берет деген чын окшойт. Түзүн карасаң, бүт башка эл, башка улут ээлеп алган. Муну карасаң, орус, түштүккө барсаң, өзбек, тиягына барсаң, корей, анан келгени келгени. Биз жалкоо элге ушундай жаман адат үйрөнүп алыппыз да. Мен чоң казатын аябай жакшы көрөм. Булар эми колунда жок экен деп айта беребиз. Ушулар жигитти кээ бир айтат, булар саясатчы эмес, такшалгын эмес, эч нерсеси жок экен деп. Эми ар ким эле бешиктен бөлгөндө Жээнбеков президент болом деди беле же мына эле Биримдик партиясы жана жеп аткан социал демократтар ушундай чыкты беле? Бара бара күч алат, бара бара түз алат деген айтабыз. Давай ушуну колдойлу, Кыргызстан өнүгүүсүнө жардам бере тургандарды түздөйлү, колдоп, бир жакшы береличи, бала чакага айтып, барган жерин үгүт айтып бер деп. Түшүнсө түшүнөр, түшүнбөсө, дагы бир нерсенин башын бүтүрөр дегенде, ишиңерге ийгилик каалайм. Чамдагыла, чарчабагыла, эч чаалыкпагыла, алга!